Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. En çok günah bu şirk. Şirk Allah'la geçirmeyi duadı. Yürük bizler Kırgızistan'da da öyle şirk kalan yok. Bizde Müslümanlar memleketi, Müslümanlar ceri yüzü, Müslümanlar da şirk, baskan yerinde şirk oldu. Geç olsa talasıkla çıvaltırıp bize koronavirüsün gelmeyen sebepleri bu emniyesi. Manas atavuz bizde korkut, biz ağa kurbanlık kılıp, tülü ötközüp, uşunda kılıp jürebiz. Andan keyin biz şorpa, beş parmaktardı, çuçuktardı jep, immunitetimiz küştü deptir. Jana deniz deŋgelinden biyikte, uşunda tokoydun arasında yaşaydı, uşul degen bir kança uşunday sebeplerin aytıptır. Anday desek, Rusiyanın da köp yerlerinde, misal üçün, kebir rayondorunda girbegen rayondor bar. Virüs anıktalbağan. Misal üçün Amerikanın dağı geor ştatları var eken virüs anıktalbağan. Afrika'a jetken jok. Afrika'nın başka mamleketlerine gelse bir mamleketine girip jetilek. Afrika'da oşunday mamleketler bar. Hemen oşaların manasatasız, alarında manasatası var banda. Alarında kim kurgu attıken anda. Hemen ne kadar jetpedikken, dünya yüzünde barına jette geor rayon, geor mamleketlerine takır, misal üçün Türkmenistan'a takır girbeptir. Bir daha yok diye aytılatçı. Türkmenistan'da yok eken. Al Türkmenistan'da manas atası var bay. Jalar Afrika'da misal üçün deniz deŋgelinden biyik emes, tömön yerleri bar misal üçün. Bular talastay emes. Ha çuçu alar çuçuk da jebeyt eken, hiç kanday tamak aşka zar bolup yaşayan adamlar var eken, birok koronavirustan hiç kanday koronavirus anıktalbaptır. Alardı kim kaysıl sebepler anda kıldı eken? Saktap kaldı eken. Mına şirktin oçogu. Эми билебиз талас алыш динден алыс жер. Таласыкта динден алыс. Бирок мындай мен алымын деп жүрүшөт биздеги молдолор. Жер кыдырып жүрүшөт, бирок мындай ошонун жыйынтыгы эмне болот? Ширк. Ар бир жерде карасаң ширк толорго сыйынып кеткен кыргыздар жок, таухид ала булар эмнелер кылып жүрөт? Ушундай таухид. Таухид жок, таухид жоктугунун белгиси ушул. Булар эң биринчи таухидди жеткирбесе элге. Андай исин жаны үйрөтүп эмне кылат? İsim jasını ırıtpay, ondan göre tavhidi üretpay. En birinci tavhid. Kança yıldardan beri mınakay? 10-20 yıldan beri alımdar ışın tüpürşet bizdeki moldalar. Ger kıdırıp, elge dini jetkirip tüpürşet, birok şirkti jetkirbeptir. Darat alğandı, misal üçün, tırmaktı kanda alınu, ce başka nerselerde üretiptir, birok şirkten havarı joken. Эми бирөөлөр сүйлөсө сен бирөөлөр асыл байлы, молдолор асыл байлы өзүң эле башка бир темада сүйлөй бербейсиңби деп. Ай жок, биз анда бизде ал биздик эмес. Ал ошол кишилердики. Сен мага тийбей, мен сага тийбейм. Ошондо сеники да туура, меники да туура деген. Жок, чындык бирөөдө деп айтабыз. Эгер сеники чындык же аныкы же сеники болот. Эгер сеники чындык деп ойлосоң өзүңкү, анда бирөөлөрүң туура эмес деп айтышыңга сен милеттүү болосуң. Ушуну дин дейт. Булар пайгамбар, булар ар кимдики канча жамаат болсо bular barınıkı turada hiç kimse söz etmeyin. Hem ne geçse yok, hem göz karışıp, ertesi günü sülüşüp kalmayla. Bunlar, bunlar el için, özünün abroy için. Buğa bir zaman sülüyorsa, bunlar da zaman sülüyor. Hoş oldu. Kança adaşkan olsa da, bu oldu. Zaman cakşı açıp aylı. Saat tibesen, ben tibim. Degen, hoşunu da. Prinsipsi karmanşat bunlar. Hem kança, misal için, ırım, cirim olsun, kada salıp olsun, şariatka dal gelbegen, karama karşı gelgen. Barın bolot dep jol açıp berdi. Bular tawhid çakırbasın meyli, birok şirkten kaytarbasın, tawhidge çakırbasın, birok oşul nerse jol açpasın da. Jol açpaş kerek. Bular karap görsön, molda çok aytılat, em kança nerse bolsa barına bolot dedi. Şirk alıp baruu jollarının barına açılat. Şirk alıp baruu jolları paygambar, sahabalar, andan keyin imamdar japkan ar biri. Şirk alıp baruu koyuucu jollardı. Бул киши болсо эми десе болобу, бычак менен эмсе болобу, кош бойлуу аялга эмнесе болобу деген сыяктуу эч нерсе калбады да. Ар бирин болот деп. Суфилер туура деп. Кечээ бир видеосуна чөйрө суфилер туура барып молда сабырга барып ижаза бериш керек, баят кылыш керек деп. Өз сөз менен ал сонун нерсе деп. Ким ошондой кыла турган болсо деп. Аларды көрдүк, биз суфилер деген ижаза деген кандай? Мен видеолорун киргизем андан мурун суфилердин ижаза
Tabarruk kılışkan, anday sahabalarga da ijaz alışkan emes, anday tabarruk kılışkan emes değil sahabalarga. Bu ışıl şaytandardan, ışıl sufilerin moldalar şaytandar var, ijaz alıp, koldorun öp, butların öp, ışıl ijaz alışat. Bular barıp, Hoca Ahmet Yasavi degen Kazakistan'da, Türkistan'da özünün kaburu var, ışıların ustaz olgan, ışıl var, sinip kelişet. Alar da otura deyip aytatken. Hiç de kalbaydı, gerek bolsa arbak koldosun deyip aytsa da bolot deyip. Молла чыга. Эмне кез анын максаты да, кандай максатта? Эгер шафаат кылсын деген ниет айта турган болсоң болот дейт. Мына ар бир нерсеге болот деп. Аны карап отурабы? Бирөө сен сырттагы адам сенин кандай ниет айтып атканын карап отурабы? Ал Аллах тала айтат, ар бир шафаат бул Аллахка гана тиешелүү деп. Керек болсо пайгамбарыбыздан да шафаат кылсын деп айтсаң, бул ширк болот. Пайгамбардан сурасаң да ширк болот. Бир гана Аллах тала өзү уруксат берген учурда гана Мели канча эгер болот деп айтканда да ошоларды таштап туруп бир гана Аллахтан гана сурасак биз ошол жетишер элемес бизге. Эч кандай таухид түшүнбөйт. Эч кандай таухид түшүнбөйт деп да булар. Эми ошолардын дагы бир таухиддин ширктин дагы бир нерсеси, мисалы үчүн дагы бир түрү бул көз ачыктарга баруу, бакшыларга баруу. Кырысына кайерде карасаң азыр бирөө ичип калды, дем салам десе, жолумду ачып бер, дем салып бер, мындай кылып бер деп барганда бакшылар. Булар ким экен десең, бул молдо экен деп айтышат. Эмнеге сен Куран окуйт экен? Ар бири Куран окуйду, Куран окуй койсо эч ким барбай койбойбу ал бакшыларга? Намаз окуган болуп көрүнөт. Ал бакшы деген ал шайтан деген. Ал айтып өтсөк, бакшылар деген өзү кандай болот? Бакшылар дегенде булар Аллах тааладан келген бул сыноо. Бир күнү мисалы үчүн бир адамга шайтандар келип жин тиет дагы, жин келип шайтан тийип, аны азгырып көзүнө ардеке көрүнөт, түшүнө кирет, уктатпайт, ошентип кыйнап өлүмгө чейин алып барат керек болсо. Бирок ошол нерсеге баш бербей өлүп кеткен болсо да шейит кылат. Бирок мойнун албаш керек. Мойнун алып болду мен силерге ошентип кыйнаганда ар бир адамга келе бербейт. Кээ бир адамдар ошентип кыйнап жиндер тийгенде ал киши кыйын мисалы үчүн кыйналып ошолорго мойнун сунуп берет. Болду мен силерге мойнун сундум дегенде алар ар түрдүү буйруктарды кылышат. Мисалы тоок бу же козу кара бир жандыкты менин атыма курбандык чал дейт. Анан кийин бир мисалы жаман нажас нерселерден Куран аяттарын жаздайт. Куран аяттары менен туалетке кир дейт. Ушундай жаман нерселерди кылдырып динден чыгарып туруп, андан кийин чыгаргандан кийин баарын аткаргандан кийин шайтандын каалоолорун, андан кийин шайтан буга баш ийип калат. Ошол көз ачыкка баш ийип калат. Андан кийин ошого маалыматтарды, кабарларды алып келип жеткирип турат. Периштелерден угуп келип туруп, ал Куранды да Аллах айтат. Ушул нерсеге Аллах Таала уруксат берген. Периштелерден эмне болот, эмне болду ошоларды угуп келип, ошол адамга айтып турат. Эмнеге ошол адам бар? Эмнеге дегенде ошол адам аркылуу адамдардын арасынан бирөөнү тандап, ошол аркылуу адамдарды азгыруу бул оңой болот. Ошон үчүн бул тозокку шайтандар өздөрү менен кошо бизди алып кирип кеткиси келет. Ошентип адамдар булардын алар ушундай кээ бирлер мечитке барымыш болуп көрүнөт, Куран окумуш болуп көрүнөт, зикир тартымыш болуп адамдар муну молдо экен деп ойлоп калат. Молдо деген илгертен мечитте жамаат менен болгон, кичинекенден илимге кызыгып, бирдекени окуган адам болот. Анан бир күн эле чыгып алып, мен дем салам деп чыга турган болсо, ал белгиле, ал шайтан болот. Эгерде кайсы молдо мага сүрөт алып кел, чай алып кел, туз алып кел же ошондой нерселерди сураса, же мончок, тумарлар жасап бере турган болсо, өткөн нерселерди, келечектеги нерселерди айтып берип аткан болсо, үйдү караңгылатып, шам жагып же апаңдын атын сурап, ошол сыяктуу башкача тилде сүйлөп, алар эмнеге дегенде өзүнүн атына ант иштирет шайтандар. Мисалы үчүн күчү мучу чилкалам адам түшүнүксүз ушундай бир сөздөр сүйлөшөт да. Ошолор ошолордун аты болот. Шайтандардын аты ошондой болот. Ошолорду эгерде барсаң ошондой Курандан кийин шыбырап башка нерселер сүйлөп ошондой нерселерди жазып аткан болсо, бул ошол шайтан болот. Ошол тумарларга да шайтандардын аттарын жазып беришет. Бар ошол ширк. Кимде ким ошондой бакшыга бара турган болсо, бул кечирилгис болду, динден чыгат. Бул түбөлүк тозокто ошол шайтандар менен кошо бирге болот. Ошол бакшы дагы, ошол бакшыга ишенген адам дагы. Эгерде ким деген бакшыга ишенбей эле жөн эле сөзүн угайынча эмне деп сүйлөйт экен деп бара турган болсо, андан 40 күн намаз кабыл болбойт дейт. Бул Аллах тааланын сыноосу, бул дүйнө болгон үчүн ушундай нерсе менен дагы адамдар сыноо атат. Ошол нерсе дал келет. Мисалы үчүн кээ бир туура нерселерди айтып койсо булар, шайтандар келип айтып берсе, шайтандар ар бир нерсеге айланалат. Мисалы үчүн миң жылдар жашайт алар. Ошо сенин ата бабаларыңды дагы көргөн болот. Ошо ата бабаларыңдын аттарын эмне кылгандарын дагы айтып кое турган болсо, көргөн да алар. Сен булар мынакей туура айтып атат, туура чыкты го деп ишенип алышат. Туура экен да кудай катары көрүп алышат. Бул ошо Аллах тала ошол аркылуу сынап атат. Ар түрдүү сыноолор бар. Ошонун бирөөсү ушул шайтандар, бакшылар. Эми ушуларга ишенет бекен деп Аллах тала
Tura çıkadı. Tura çıkmasan da sınav olmayı almayı. Geonistler tura çıkadı. Bu göz açıklardan kılgan şirki. Göz açıka işenü, ırım cırımdar, kadı saltar, her türlü ırım cırımdar. Oşların barın çok açıkarış gerek. Bu ırım cırım, başka derslerin suranı, oşların barı bu, şu sufi, sopuların alıp bergen derslerisi bizge. Bunlar sufilerde koldup, oşların artından tura deyip yürüşed. İnna lillahi ve inna ilayhi raciun. Yani sallallahu aleyhi ve sellem misal için sallallahu aleyhi ve sellem bir daraktın aslında antaşuda bayat kılıp peygamber uzak oşul daraktın aslında bayat bergen daraktı Umar radiyallahu anh kudagı oşonu bartır kıyıp salgan daraktı. Hem ne gidiyse bu hiç kanday bunda adamlar geltirip şuna bereket al tabaruk alışpasın bu hiç kanday tabaruk beret durgan ıyık nerse mesleb türüp oşonu buna şirkin aldığında alıp emni olup. Muhammed'in Abdülvahhab деген алымдындагы үйүн Şeyh Husayn buzdurup салган. Эмне деген адамдар келип табарук алышпасын деп. Көрүн ширке алып барып койбосун деп. Умар радиллаху анху келтирип Хажарласып атып Караташты Кабадагы өөп атканда, "Эй, сен Караташ" дейт. Хажарласып атып, "Сен эч кандай мага пайдадагы зыяндагы бере албайсың. Эч эчтеке эмессин. Болгону пайгамбарыбыз сени өпкөнүн көргөнүм үчүн сени өөп атам" дейт. Көрүңөрбү? Эч бир нерсе бизге жакшылыкта жолубуз ачып бере албайт. Керек болсо пайгамбарыбыз дагы жолубуз ачып бере албайт. Аллахтан эң сүйгөн махлугу эч иште келип бере албайт. Бир гана Аллахка таянышыбыз керек биз. Эч бир нерсе бизге жолунду ачып бере албайт. Ошол махлуктар, ошол шайтандар сенин жолуңду ачып береби, сен 100 сом акчаңа зар болуп, сенден дагы хужа бир жашоодо жашап атат. Өлөйүн деген бир акмак карап турсаң, өзүн анын өзүнүн жолун өзү ачып албай, өзү байып кетпейби? Жок. Ошон үчүн биз эч бир махлукка ишенбешибиз керек.